50% көрөт экен. Сенин оозуңан качан жакшы сөз чыгат, Жамбыл? Жанагы Мискенбаев Рахманды камаш керек деген бир сөз чыгып кетпеди беле? Интернетке жазыптыр: «Мискенбаев Рахманды камайм дедиң эле, эркексиңби, камасаң тезирээк камабайсыңбы?» — депчи. Анан бул мен камалып отурсам, бул түрмөгө мени көргөнү барат имиш да. Концерт койгону. Анан булар мага шахмат, нарда берет да. Абдылда экөө. Биз Жамбылды мындай эле аралаш болуп чыкканыбызда, Манас, Дөөлөт, Раматылык экөө, анан Жамбыл менен төртөө түшкөн сүрөтүбүз бар экен илгери жаңы чыкканда. Ошол сүрөттө мен Жамбылды мынандай кылып кучактап турган жерим бар. Жамбыл, сени мен кучактап турган үчүн сен тирүү жүргөнүңдү билесиңби? Сенин ордуңа Манасты кучактасам болчу экен, сен кетпей экенсиң да. Жок, мындай жакта бул жерде Манас, анан Дөөлөт, Рахман, анан мен да. Мындай очередь менен келатышат да. Жәнібек Раматылык өтүп кеткенде мен Кытайда элем. Анан кыркындагы келип калсам, бул айтат: «Рахман, — дейт, — жанагы сага келген экен», — дейт. Анан сен Кытайга кетип калып, эми 1,5 миллиард кытайдын ичинен Рахманды каяктан табам деп ойлонуп турса, Жәнібек келип калыптыр дейт. Анан кудул эмеспи деп, Жәнібек тап келип калыптыр дейт. Мен айттым: «Мүмкүн, сага келген», — десем, «Жок, жок, жок, — дейт, — мага келбептир, себеби менин сага окшоп китептерим чыга элек», — дейт. «Мен заслуга ала элекмин, мен жерде ишим жаман көп экен, сен таттай эле экенсиң да», — деди. Жок, мен айттым жерде Жәнібекти куда тауып алдым, суу алышка мага туура келип калды. Ылайым дагы көңүлдү суу алганга туура келсин. Анан мен айттым, неме балыкчы Келдибек Ниязов айтып калды, эми биздин аксакалыбыз Келдибек аке «Ла илаха иллалла, ла илаха иллалла» дегенден Жәнібекти сууга алып атам. Эмне болду, эмне болду? Роса толгон экен, табытка батпай атат. Мунуга эптеп жууп алдым, кийин Рахман менен Абдылданы кантип жууйт экен десем, Абдылда назарда туруп алып, энең турайын, мен эми кийин эле турган болдум, Рахман, деп. Эми тамаша, Жамбыл сүйлөгөн экен, мен ошого сүйлөп койдум. Биринчи сөз мындай. Мен кечирим сурайм, Асан.